Базадан чыкпай калды. Ачыгын айтайын, көрүнгөнгө 1-2 сомдон берип, мен дагы тажадым. Кайрылып кетем регистрация жасаган адамдарга: өзүңөрдүн ишиңерге туруктуу болгула. Мен дагы жасатып, базада чыгат деп сөз берген болчу, бирок чыкпай калды. Ошонун немесинен азыр границага кетип барып келишке мажбур болуп атам. Чыгып келелик бир, иншалла. Кудай кааласа. Каяктан болосуз сиз? Жалал. Сузак районунан. Сизчи? Жерге талам. Сизчи? Садырдан. Силерде эмне болду, документтер? Чыгып келели деп чыгып кетти болчу. 3 ай бүттү, 3 айдан кийин. 3 ай, 3 айдан бери чыгып каласызбы? Сизчи? Мен деле ошол эле. 3 айдан э? 3 айдан бери. Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Мындан 5-6 ай алдын кирди чыктыга барып келдик элек Сүйүн агам менен. Азыр дагы регистрацияга койдурдум эле, ишеничтүү адамдар деп, базадан дагы чыгып кетиптир. Көрүнгөнгө 1-2 тыйын берип, дагы тажап калдым ачыгы. Сүйүн агам до конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет, альфардтар менен кенен кесип барасыздар деп көп эле жолу айткам. Ошол Сүйүн агамдын коллегасы менен жолго чыктык. Кудай кааласа, кайрылсаңыздар болот, 24 саат бою чалсаңыздар болот, туугандар. Кудай кааласа, жолдогу кызыктарды баардыгын тартып берүүгө аракет кылам. Кайсыл границага бардык, канча күн жол жүрдүк. Биз мына четверг жолго чыгып атабыз, саат 6ларга жолдо чыктыкпы, 6ларда. Суббота күнү кечкиге жетпестен кайра алып келем деп атат. Кудай кааласа, туугандар, жолдо дагы видеолор тартып көргөзөм, андыктан лайк басып, комментарий жаза кетиңиздер. Бул агам айткандай, негизи сөзүгө турган, документ кылгандар чындыгында азайды. Баардыгына инсап берсин. Кудай кааласа, бири бирибизди алдабайлык. Меники дагы ошондой болуп калды, чыгып бир тууралап алайын мен дагы. Пятница, таңкы 1ден 42 өтүп калды. Кыргызстан чайканасына токтоп кирсек, биякта көпчүлүгү эле кыргыздар экен. Мына уже жетип келдик. Кудай кааласа, мына, Чек арасында туурабы? Кудай кааласа, мына бактыңарга мына машинанын жоктугуну карагыла. Озенки. Деген бойдон акип кетебиз азыр. Пятница күнү, а бүгүн? Ооба, бүгүн. Жума күн. 15-число сентябрь. 15-сентябрь. Мына жетип келдик. Грузовойлор тизилип турат, легковой жок экен почти башына. Биринчи. Биринчи болот окшойбуз өзүбүз, а иншалла. Жакшы кирип чыгалык эми, а жигиттер, а туугандар, а? Кааласа, жакшы кирип чыгайлык. Жеңил кирип. Тойчу, кандай келдиң? Жакшы келдим да. Молодец. Ушундай кечээ саат 6ларда чыктык элек. Саат канча болду азыр? Саат канча болду? 11 болду. 11 болду. Мына караңыздар. Биякта жамгыр деп кой, туугандар деп кой. Погода заказывай. Мына кудай кааласа, биз кирдик, Россияга кирдик. Саат канча болду? 1ден 14. 1ден 13 өттү. 1ден 13 өттү. Мына толук баардыгыбыз кирип чыктык. Жакшылык ака до конца кирип чыкты, иншалла. До конца айдайт экен. Алла ыраазы болсун, аман жетип алайлык. Өчүт болгон жок, а? Өчүрүп болгон жок, жакшы, Кудайга шүгүр. Жакшы келип, жакшы кайра кетти. Азыр эми эсен аман Москвага жетип алайлык. Баарыбыз жолубуз жол берсин эми. Кечээ 6ларда жолго чыктык элек, мына бүгүн 1ден өтүп, уже Россияга дагы кайра кирдик. Кудай кааласа, суббота саат канчаларга жетип барабыз, жакшылык? Эртең менен кирип барабыз. Суббота эртең менен иншалла жетип барышка аракет кылабыз, иншалла. Мына туугандар. Сколько человек? Семь, по-моему. Вы восьмой, да? Да. Ну что тут семь? Ну, в Киргизии у нас так, командир. А так ремень 8. Спорный, командир. Документибиз таза болсо тең, а? Ошону айтсам, мен большой челебактер кетип аткан менин иши жок, а? Азылка, ар дайым ушундай жолдо токтоткондорго жооп бересиңерби, кандай болуп атат? Же акча топтомойлор болуп атабы сиздерде? Жок, Кудай сактасын. Кудай сактасын, а? Эми көрүп келатасың, ага жигиттер кандай болуп. Жолдо, биз жолдо границага баратканда эки жерден токтотту. Анан негизи эле границага бараткан адамдын документи эч качан да таза болушу кыйын да негизичи. Биз өткөрүп беребиз же башка болот, же бир нерсени жоготкон болобуз. Баардыгын жолго тууралап, ушундай кылып документтерди кылып берди жолго дагычы. Анан ушундай кылып Москвага жетейин деп калдым. Канча калды Москвага азыр? 180 километр калды. 180, Рязань областына келип калдык. 80 калды. Мына жолдо шашпай, уктап, мына ак жолка дамды алып кетти азыр. Кудай кааласа. Туугандар, эми тамак боюнча дагы бир сүйлөп коеюн. Эми баары бир тамак жедик да жолдо, кудай кааласа. Кыргызстан деген чайканага барсаңыздар, куурдак жеңиздер, только куурдагы жакшы экен. Ачуу эт, а сиз ачуу эт жедиңиз, ачуу этти мактадыңыз сиз. Анан кийин границага жакын калганда дагы токтотот экен. Аякта люле кебаб жедик элек, бой экен. Аяктан кусковой жейиш керек экен. Аяктан деле ачуу эт жедиңизби сиз? Суюк аш ичтиңиз окшойт сиз. Суюк тамагын сунуштайсызбы? Суюк тамак деле жакшы экен. Кусковой жакты көбүнөчү, ошого кусковой жесеңиздер болот аяктан. Бирок Самарканд деген чайкана экен бул, обратно келатканда баягыдан Рязандачы. Биякта эми ушуга окшогон нерселер жеп атабыз. Сүт кордосу бар экен, анан люле кебаб, бияктан көптөгөн нерселер бар экен. Документтерди тактап туруп. Биз жетип келдик. Метро Котельникке жетип келдик, иншалла. Жакшылык ака, Алла ыраазы болсун. Ишиңизге ийгилик. Силердин ишиңерге ийгилик. Ар дайым. Документти так болгула, өзүңөргө сак болгула Ана. дегенде барыңарга ак жол. Ыраазы болгула. Атыңыз ак жол экен. Жолубуз ачык болду, иншалла. Жакшы кирип чыктык. Кандай болду? Ойдогудай эле кирип чыктыкпы? Таксисти сунуштайсыңарбы, кандай дейсиңер? Номер коюп койдум бияка. Лично. Сунуштагылар жакшы экен. Барып келдик. Көңүлгө карап, токтот деген жерде токтотуп, жакшы барып келдик. Кандай болду сеники? Алейкум. Зор болду, зор. Мына жакшы барып келдик. 2,5 суткада келдик. Сунуштайбыз кегиде. 1,5 сутка, адашпа, бир Bir жарым жарым сутка. суткада кеттик. 1,5 суткада келдик. Келди азыр мен. Жигиттер чарчагандай. Ооба. Суббота, мына саат 10дон канча өттү? 11 боло элек точно. Дагы 10дон 46. 10дон 46 өттүр. 1,5 суткада, эми очередь жок экен, 1,5 суткада келдик да. Сиз оюңузду айтып койбойсузбу, шеф? Өтө сонун болду, жакшы барып келдик. Водительге рахмат, иншалла, барып келгенине. Жолдон акча алдыбы? Бир тыйын. Акча алган жок. Иншалла. Ооба, жакшы, иншалла, барып келдик. Бир тыйын акча алган жок. Черныйдан, базадан текшерип берди. Ишиңизге ийгилик, эй. Майли. Шеф, майли. Ишиңе ийгилик, а? Эстеликке калды эми бул видео. Аллах Таала жолубузду ачык кылып, чыгып келип алдык. Рахмат. Каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Туугандар, Москвадан көбүбүз көрөбүз. Топтолуп калган жүктөр болгон болсо, могу номерлерди коюп койдум. Байланышсаңыздар болот. Ишеничтүү адамдар жүктүн көлөмүнө карап үйүңүздөрдөн алып кетишет. Ысык Көлдөн баштап Лейлек, Баткенге чейин, Нарын, Чүйгө чейин аманатыңыздар жеткирип берүүгө даяр. Ишеничтүү адамдар, скриншот кылып калсаңыздар болот, туугандар. Кенен кесир кайрылыңыздар. Рахмат баарыңыздарга.